Түз эфирде шейшемби күндөгү жаңылыктар маалымат программасы саламатсыздарбы? Студияда Мадина Сейдали кызы. Ноокат районунда 14 сентябрь күнү кечинде Актерек Папан Кожокелен унаа жолунун 40 чакырымында Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу ролду башкара албай автоунаа Ак Буура дарыясына түшүп кеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, унаада 3 адамдын ичинен бирөөсү аман калып, жолдо бараткан унаанын жардамында Ош облустук ооруканасына жеткирилген. Ал эми 64 жаштагы эркек киши жана 4 жашар бала сууга түшүп кеткендиги тууралуу маалымат түшкөн. Издөө иш-чараларын жүргүзүүгө 3 куткаруучу тартылып, саат 22:30 түн киргендигине байланыштуу издөө иштери убактылуу токтотулган. Натыйжа болгон жок. 15 сентябрь күнү издөө иштери улантылат деп айтылат маалыматта. 15 сентябрга караган түнү саат 00:26 Ош облусунун аймагында жер титирөө катталды. Бул тууралуу сейсмология институтуна таянуу менен өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Маалыматка ылайык, силкинүүнүн күчү очогунда 4 балга жеткен. Жер титирөөнүн эпкини Алай районунун Нура, Көксуу айылдарында 3 балга чейин сезилген айтылды. Жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Премьер-министр Кубатбек Бороновтун тапшырмасы боюнча Транспорт жана жолдор министрлиги таш төшүп жабылып калган Дыйкан Каракече унаа жолунун 37 чакырымын тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Көчкү Каракече дарыясынын нугун бөгөп электр зымдарын зыянга учуратып, аталган тилкедеги жолду жаап калган. Нарын облусунун Жумгал районунун жарандык коргоонуу комиссиясынын чечими менен аталган участкадан өтүүдөн кооптуу абалга байланыштуу каттам убактылуу жабылды. Жарандык коргоонуу комиссиясы жеринде иштеп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча жалпы көлөмү болжол менен 900 миң метр куб таш аралаш жер кыртышы активдешкен. Жер кыртышы унаа жолдун болжол менен 500-700 метр аралыгына сүрүлүп түшкөн. Жабыркагандар жок. Аталган тилкеге атайын эскертүү жол белгилери коюлуп, Каракече көмүр ишканасынын жумушчуларына жана көмүр ташыган айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын санында айырма бар. Республикалык штабтан билдиришкендей, 18 марттан 14 сентябрга чейин вирус жуктургандарды, айыккандарды, каза тапкандарды жана дарыланып жаткандарды кошкондо 44496 адам болот. Бул жалпы расмий эсептен 432 аз. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Бакыт Жангазиев муну каза тапкандардын санын туура эмес эсептөөгө жана диагнозду аныктоого байланыштырды. Балдарды үйүндө окутуп жаткан мугалимге билим берүү жана илим министри жеке каражатынан ноутбук белеке берди. Буга чейин үйдө билим алып жаткан окуучулардын сүрөтү социалдык тармактарга жарыяланып, кызуу талкууну жараткан. Анда мугалим аралыктан окута албай жатат деген сөздөр айтылды. Чындыгында ата-энелердин сунушу менен окуучулар мугалимдин үйүнө барышкан. Кесипкөй мугалим менен биздин чыгармачыл топ маектешип келген. Баткен районунун Паскары кайлы Тажикстан менен чектеш жайгашкан. Бул аймакта интернет байланышынын ылдамдыгы начар. Айрыкча пандемия шартында аралыктан билим берүүдө байкалууда. Zoom'ga кошко менен дагы биздин мына айылда интернет өтө начар. Билбейм эмне экен. Чегаралаш да Тажикстан менен чегаралаш, мына аны арктын ар жагы эле Тажикстанда. Ошол жакта окуучулар көп кыйналат да, кошула албай. Азыр Zoom'ga кошко менен дагы интернети жакшы иштейт, кошула албайт кээбирлер. Кебир немеде болсо, телефону болсо, немеси жок. WhatsApp'а кире албайт. Эдинсе жок. Көпчүлүк иштебейт ата-энелер. Үйдө тек деген ушу мал менен эле өрүгү. Өрүк дагы бир жакшы болгон жок. Буга чейин үй шартында балдарды окутуп жаткан сүрөт социалдык тармактарга тарап кызуу талкууну жараткан. Бул жагдайды мектеп директору төмөнкүчө түшүндүрдү. Ушул окуя бул 2 сентябрда болгон окуя. Мугалим баягы ата-энелердин сунушу боюнча мугалимге ушул Zoom'ga кошуп берип, анан бир аз жакшыраак болот деген ойлорун айтышкан ата-энелерчи. Анан азыркы мезгилде жумуш болуп жатып, ата-энелер балдарын жөнөтүшкөн экен, барып эжекейиңе Zoom'ga коштуруп кел деп. Бир 10-15 мүнөттө Zoom'ga эжекей кошуп берген экен. Анан баардыгы үйгө тарап кетишкен экен. Эми жазып аткан себеби ал жерде ал окуучулар ошо китептерин номерлерин жазып беришкен экен, анан расписаниеларын, анан ошол
номер ошо китептердин номерлерин, расписаниялерин жазып аткан мезгилде ошол тартылып калган экен. Форма менен келип алсыңар да, эмнеге мынтип келдиңер десек, муна улан кийип алган экен, эшикке биз ушинтип келдик. Эми чындап балдарды эшикке кое алган жокмун. Себеби эшикте ар кандай окуя болуп кетиши мүмкүн. Арыктар бар, кудук дегендер бар, машина өтөт жолдо шок балдар куушуп ойноп, дагы бир нерсе болбосун деп анан баарын үйгө алып киришке аргач болду. Алып кирип баягы өзүм көрдүңөр эми ошо сүрөттө турат да эми. Үйгө ошентип отургузуп, маскаларды тактырып, эми атайын келипсиңер жакшы болду. Силер эми ошол сумкаңардан китептериңерди алгыла, кече мен берген китептин номерлери мага жазып калтырып кеткиле. Себеби бул китептердин номерлерин өзүбүзгө көчүрмөсүн алып калып, китепканага тапшырабыз да. Баланын китеби жоголсо номер аркылуу табыш үчүн. Ошентип жазып, анан улам баягы зумга кошулган балдарды телефонун карматып жөнөтүп аттым. 15 ашып барса 20 мүнөттө эле болду да мен үйүмдө. 40 жылдан ашуун билим берүү тармагында эмгектенип, бул жаатта бир топ мамлекеттик сыйлыкка татыктуу болгон кесипкөй мугалимдин мындай кадамы жогору бааланып, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин жеке каржылоосу астында ноутбук белекке алды. Анан бул мугалимдин чындыгында чоң бир ар кандай пикирлер жазылды, башка болду, бирок билим берүү жана илим министрлиги биз тараптан бул жерде мугалимдин бул жасаган иш аракетини мугалимдин өзүнүн кесибин сүйгөндүгү, ишке болгон ынтызардуулугун, ошо балдарга бир аз болсо дагы ошолорго колдоо бир шарт түзүү максатында жасаган иш аракет кадам катары бааланды. Эч кандай мугалимге же мектеп директоруна мындай бир жаза жана башка колдонулган жок. Тескерисинче ушул министрибиз Каныбек Абдувасилович өзү жеке бир ноутбук катары, белек катары жиберди, аны ошол мугалимдин колуна тапшырылды. Аталган мектепте жалпысынан 400'ден ашуун окуучу билим алат. Ал эми быйылкы жаңы окуу жылында 50 окуучу мектеп босогосун аттады. Топтомо мына ушулардан турду. Бул тууралуу жаңылыктарды сиздер Оштовы Чекит KG сайты жана YouTube каналы аркылуу таанышып билсеңиздер болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.